чыгарманын авторлорун сага түшүндүрө кетейин. Бул азыр сага бере турган чыгарма Жеңиш күнү келатат 9 майга арналган эстелик аттуу чыгарма. Сөзүн жазган Төлөгөн Мамеев деген Кыргыз Республикасынын эл акыны. Ал эми музыкасын жазган Кыргыз Республикасынын эл артисти Түгөлбай Казаков агайыбыз. Түгөлбай Казаковдун көптөгөн чыгармаларын угуп жүрсөң керек, ырдап жүрсөң керек. Мына ошол чыгармалардын бири болгон эстелик деген чыгарманы азыр сени менен бирге биринчи музыкасын угабыз, андан кийин андан ырдап көрөбүз. Музыкасы ушундай. Обонун бир аз болсо дагы буга чейин уккан болсоң эсиңе салып алдың болуш керек. Эми биз нота менен үйрөнөлү. Себеби ар ким ар кандай вариантта, ар ким өзүнүн вариантында ырдайт. Буга чейин көптөгөн аткаруучулардын вариантын уксаң керек. Азыр бул жерде нотасына карай турган болсок, 3 бемоль турат. 3 бемоль бул кайсыл тональность деп ойлойсуң? 3 бемоль мажор эмес, бул чыгарма, бул минор чыгармасында. Ошон үчүн сөзсүз түрдө биз 3 бемольду до минордон көрө алабыз. Ошондой эле 4төн 2 өлчөмүндө болуп турат. Точкасы менен ноталар бар, 4түк ноталар, 8дик ноталар. Бул жерде альтерациялык белгилер, лигалар турат, көрүп атасың. Ушунун бардыгын эске алып, ушунун бардыгын нотада кандай көрсөтсө, ошондой ырдайбыз. Жана мен музыкасын ойноп бердим, эми ойноп дагы ырдап да берем, сен дагы кошо ырдаганга аракет кыл. Бул турмушка аталардан кеч келип, тээ батышта согуш отун кечпедик. Аталар төрөлө элек биз үчүн, кала берди таң калдында, кала берди таң калдында тепселип. Аталар төрөлө элек биз үчүн, кала берди таң калдында тепселип. Мына ушундай. Мен сага дагы музыкасын кайра башынан ойноп жиберем. Сен ошонун үстүнөн ырдап, занимация этип, анан колдон келишинче запись кылып мага жөнөт. Мен дагы анын үстүнөн чогуу иштейбиз, анын үстүнөн дагы талкуулайбыз. Эгерде түшүнбөгөн суроолоруң болсо бер. Эгерде түшүнгөн болсоң, анда тапшырманы так аткарып, кийинки сабакта мага ырдап бересиң. Ушуну менен вокал сабагын жыйынтыктайбыз.